Кыргыз-Түрк достук ооруканасында коронавирус жуктурган бир жаран каза болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Анын айтымында аталган ооруканада коронавирус жуктурган жарандар дарылануусун өтүүдө. 1965-жылкы эркек киши 7-июнда ооруканага келген. Келгенде эки тараптуу пневмония болгон жана дем алуу жетишсиздиги байкалган. Дарылануусуна карабастан саламаттыгы начарлап каза болуп калган. Өлкө боюнча коронавирус жуктурган 32 адам каза болду. Бүгүн Кыргызстанда дагы 132 кишиден коронавирус чыкканын саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Алар Бишкек шаарында 48, Чүй облусунда 38, Ош шаарында 13, Ош облусунда 12, Жалал Абад облусунда 11, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 6 учур катталган. Ушуну менен республика боюнча вирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 2789 жетти. Ал эми акыркы суткада коронавирус жуктуруп алган 28 бейтап айыкты. Муну менен айыккандардын жалпы саны 1961 түздү. Коронавирусту дарылоо боюнча кабыл алынган жаңы алгоритмге ылайык учурда вирус жуктурган 252 бейтап үйүндө дарыланып жатат. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Анын айтымында вирустун жеңил формасын жуктурган белгилери билинбеген адамдар жаңы алгоритмге жараша үйүндө дарыланууда. Аларга тыкыр көзөмөл кылып жатабыз, деди Өсөнбаев. Эске салсак, Кыргызстанда коронавирусту дарылоонун алгоритми алмашкан. Эми оорунун белгиси жоктор үйүндө дарыланат. Жогорку кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси Ибрагим Нуракун уулунан коронавирус табылды. Бул тууралуу өзү Facebook баракчасына жазды. Айтымында вирус андан кече 18-июнда аныкталган. Жогорку кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси 14 күн үйдө болорун айтып, бүгүн айрым депутаттар дагы коронавируска тест тапшырганын кошумчалаган. Буга чейин жогорку кеңештен эч кимден коронавирус чыккан эмес. Жалал Абад шаардык мэриясынын кызматкеринен коронавирус аныкталды. Мэриянын башка кызматкерлеринен да кечээ 18-июнда ПЧР анализ алынды. Маалыматты Жалал Абад облустук санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгери Рома Ураимов тастыктады. Мэриянын кызматкеринин илдетке кабылганы 17-июнда кечинде белгилүү болгон. Мындан улам санэпидем станциясынын кызматкерлеринен турган мобилдүү топ мэриянын бардык кызматкерлеринен коронавируска анализ алышкан. Учурда анализдин жыйынтыгын күтүшүүдө. Анын негизинде мэрия карантинге алынат же алынбайт. Ал эми илдетке кабылган кызматкер үй шартында дарыланууда. Казакстандын вице-премьери Эралы Тукжановда COVID-19 кабылганын, бирок оору симптому жоготуп жатканын билдирди. Бул тууралуу ал өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазды. Буга чейин Казакстандын биринчи президенти 80 жаштагы Нурсултан Назарбаевдин акыркы анализи анда COVID-19 бар экендигин көрсөткөнү айтылган. Учурда Казакстандын аткаминерлер арасынан саламаттык сактоо министринин, төмөнкү палатанын спикеринин, мажилис депутатынан жана президенттин маалымат катчысынан вирус чыккан. 18-июнда Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков Казакстандын тунгуч президенти Нурсултан Назарбаев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин сайтында жазылды. Сүйлөшүүдө Жээнбеков Назарбаевке тез арада сакайып кетишин каалады. Назарбаевдин кыргыз-казак кызматташтыгынын өнүгүшүнө кошкон салымын билдирди. Эске сала кетсек, 18-июнда мурдагы президент Нурсултан Назарбаев да илдетке чалдыкканы белгилүү болду. Москвадагы Бурденко атындагы ооруканада COVID-19 каршы вакцина өз ыктыяры менен макул болгон 18 кишиге сайылды. Бул туурасында РИА Новости коргоо министрлигине шилтеме кылып жазды. Аталган министрлик микробиология жана эпидемиология боюнча улуттук изилдөө борбору менен биргеликте россиялык аралаштырылган вектордук вакцинаны COVID-19 алдын алуу үчүн сыноону баштады. Клиникалык сыноону Бурденко атындагы госпиталда жүргүзүүгө Россиянын саламаттык сактоо министрлиги 16-июнда уруксат берген. Дар аталган оорукананын эң тажрыйбалуу деген адистеринин тыкыр көзөмөл аркылуу сайылган. Улуттук банк өлкөдөгү коммерциялык банктарга кредиттик ресурстарды сунуштоо менен аукцион өткөрүүнү пландап жатканын билдирди. Маалыматта COVID-19 вирусунун жайылышынан улам экономикага кедергисин тийгизген жагдайларды жөнгө салуу, ошондой эле экономиканы реалдуу секторун колдоо максатында насыя берилип жатканы айтылат. Мындан улам улуттук банк 25-июнда өкмөттүн ишкердик субъектилерди каржылоо программасы боюнча коммерциялык банктар үчүн 1 миллиард сомдук аукцион өткөрөт. Кредиттик аукционду өткөрүү параметрлери жана шарттары улуттук банктын акча кредиттик жөнгө салуу комитетинин 22-июнундагы отурумунда аныкталат.
чогу жашаган кишиси барымтага алып моюнга бычак чеген аял кечээ ооруканада көз жумду. Бул тууралуу маалыматты травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун башкы дарыгери Алмаз Кубатов Спутник Кыргызстан маалымат агенттигине билдирди. Бейтап кечки саат 21:00 жандандыруу бөлүмүндө каза болду, деди Кубатов. Эске сала кетсек, 17-июнда 20:00 чамасында Дэн Сяопин көчөсүндөгү ашкананын ичинде 36 жаштагы эркек киши чогу жашаган аялын барымтага алып бычак менен коркуткан. Баткен облусуна караштуу Лейлек районунун Исфана шаарында 49 жаштагы кишини бычактады делген шектүү кармалды. Маалыматты Баткен облустук ички иштер башкармасынын басмасөз катчысы Дамира Юсупова тастыктады. Ага ылайык окуя 17-июнь күнү саат 16:30 чамасында болгон. Лейлек райондук милиция бөлүмүнө Исфана шаарында белгисиз адамдын каза болгондугу боюнча ыкчам маалымат келип түшкөн. Аталган жерге милициянын ыкчам тергөө тобу барган. Тергөө учурунда маалым болгондой 3 киши 41 жаштагы шектүү, 49 жаштагы каза болгон адам жана жанында дагы бир киши үчөө спирт ичимдигин ичишкен. Ортодо сөз салаша кетип 41 жаштагы киши 49 жаштагы шеригин бычактап салган. Андан соң из жашырып кеткен деп айтылат маалыматта. Аталган факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазып кодексинин 130-биринеси адам өлтүрүү боюнча катталып сотко чейинки өндүрүш башталды. Жогорку кеңештин депутаттары шайлоо босогосун 9%-дан 7%-ка түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун 3-чү окууда жактырды. Аталган мыйзамды 98 депутат колдоп макул деген добушун берди. Эми бул документте президент Сооронбай Жээнбеков кабыл алып, кол койгондон кийин күчүнө кирет. Мыйзам долбоорун Талант Мамытов, Өмүрбек Бакиров, Азиз Турсунбаев, Кубанычбек Нурматов башында турган 21 депутат демилгелеген. Кыргызстандын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков бир тилке бир жол эл аралык кызматташынын алкагында COVID-19га каршы күрөшүүдөгү тилектештик деп аталган видеоконференцияга катышты. Бул тууралуу мекеменин басмасөз кызматы маалымдады. Кыргызстандын тышкы саясат мекемесинин башчысы Чыңгыз Айдарбеков өз сөзүндө экономикасы начар өлкөлөрдүн пандемиядан кийин калыбына келип өнүгүшүнө көмөктөшүү үчүн чоң жыйырманын алардын карыздарын төлөөнү токтотуу демилгесинин маанилүү экенине көңүл бурду. Айдарбеков соода алаканы жүк ташууну, импорт менен экспортту жандантуу боюнча пикирин билдирди. Форум Кытайдын демилгеси менен уюштурулду. Ага Кытайдын мамлекеттик кеңешинин мүчөсү, тышкы иштер министри, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башка директору, Бириккен Улуттар Уюмунун башка катчысынын орун басары жана 28 өлкөнүн вице-премьерлери, тышкы иштер министрлери катышты. Бишкекте тез жардам автоунасы менен КАМАЗ кагышып, 4 адамдын абалы оор экени кабарланды. Жол кырсыгы башкалаанын Баялинов жана Орозбеков көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Андан тез жардам машинесиндеги 4 медицина кызматкери жараат алып, Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилген. Бул маалыматты саламаттык сактоо министрлигинин басмасөз кызматы ырастады. Жол кырсыгынан дагы бир жеңил автоунаа жабыркаганы айтылууда. Өкмөттүн басмасөз кызматынын жетекчиси Чыңгыз Эсенкулуулу мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевди узатуу маалында өкмөт курамынын ондогон мүчөлөрү беткапсыз сүрөткө түшкөнү боюнча түшүндүрмөнү Facebook'тагы баракчасына жарыялады. Анда Чыңгыз Эсенкулуулу өкмөттүн коронавирустун жайылышын алдын алуудагы аракетин бир сүрөт менен жокко чыгарбоону суранган. Ошондой эле коомчулуктан кечирим сурап, аппараттын ар бир кызматкери күн сайын эртең менен ишке келгенде дене табы текшерилерин, ишке сөзсүз беткап тагыны шаарын билдирген. Эске сала кетсек, 17-июнда интернетте мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевди кызматтан кетип жатканда узатуу учурунда өкмөт курамынын беткапсыз түшкөн сүрөтү тарап кеткен. Анда өкмөт башчы баш болуп ондогон адамдар беткап тагынбай, социалдык тармактарда өкмөт өзү санитардык эрежелерди сактабай жатат деген сын пикирлер айтылган.